Карызга акча алып ата-энемди умрага жөнөтсөм болобу дейт. Жок, таксыр болбойт. Атам ибадатка келбей жатат, дуа дагы кылып коюңлачы. Алла таалам товфик берсин иншалла. Ушундай бир дуа кылайлы, Алла таалам жүрөктөрдүчү ибадатка ачсын да. Эгерде угуп алыңыз, кимдин жүрөгү ибадатка ачылбаса, ибадатка тартылбаса, имандын даамына ачылбаса, ал көп истигфар тобо кылыш керек. Не кылыш керек? Астагфируллах ва атубу илейх. Көп айтыш керек. Миңдегенде айтыш керек. Себеп дегенде бул жүрөк совсем катып калган. Карайып калган. Акыйкат кирбей калган. Аллахтын демек бул хидая бул себеп дегенде бул хидаят, бул нур да. Ошон үчүн иншалла бул көп истигфар тобо кылсын дейт алымдар. Аудио Кур'ан сүрөлөрдү угуп уктасам болобу? Адепсиздик болуп калат. Угуңуз, уйкусурап баратканда өчүрүп коюп уктай бериңиз. Assalamu alaikum ustaz, wa alaikum assalam. Men özüm programistmin. Davat menetine bir soğuptu iş жасайын дегем. Менде bir жоо бар. Siz менен кабарлашсак жакшы болмок. Алла разы болсун. Санжар дейт. Телефон. Мейли, буюрса иншалла жакшылыкка дайыма бөлүшкөнгө даярбыз. Телефонду кийин айтып коем. Мен уктум эле бенде робиси менен эң жакын учуру бул сәждада деп, сәждада каалаганын сурасын деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан берекелүү хадистеринде келет. Адам баласы бенде Аллага ошол эң жакын учуру сәждада болот экен да. Aqrabu ma yakunul abd min rabbih wa huwa sajid. Пайгамбарыбыз айткан ошол бенде эң жакын болгон учур сәждада. Ошондуктан менде фааксир дуаны көп кылгыла деген да. Дуаны. Албетте фарыз намаз окуп атканда субхана роббиял а'ла ага токтош керек. Эгерде машалла нафил сүннөт окуп атсаңыз, дуаларды кылсаңыз болот. Арабчасы менен гана Кур'ан хадисте айтылган. Кур'ан хадисте айтылган дуалар. Хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуалар келет. Аллахумма гфирли дамби куллаху. Я Алла, бардык күнөөлөрүмдү кечиргин деп. Бардык күнөөлөрүмдү кечиргин деп. Шундан диккаху ва жуллаху ва аввалаху ва ахираху ва сирраху ва аланиятаху. Я Алла, бардык күнөөлөрүмдү кечиргин деп. Кичинеси болсун, чоңу болсун, ачыгы болсун, ачык айкын, жашыруну болсун, алгачкы кийинкиси болсун, күнөөлөрдү кечиргин деп. Жаңыдан намаз окуп баштайын дедим эле. Үйрөнгүчө телефон коюп окусам болобу? Жок. Сырттан талим алганда бизде Ханафи мазхабта намаз бузулуп калат. Сырттан коюп алып окуп, яктын ичинде туруп окуй бериң, намаз бузулуп калат. Андан көрө болушунча үйрөнүп бериңиз, акырын окуй бериңиз. Сырттан үйрөнүңүз, бирок намазга келгенде жок. Банкта доллар алып, Телеграмдан сатабыз. Чорный рыноктон тапканыбыз кандай болот? Телеграмдан кандай сатат бул? Жарыя кылыппы, сайт мененби? Банктан алат, анан сатат. Кара, биздеги Кыргызстан мамлекетинде жашап атабыз, мыйзамдуу өлкөдө. Кайерге мыйзам уруксат берсе, ал жерде болот, мыйзам уруксат берсе болбойт. Шариятта буну ачыгын айтып коет. Шарият кайсыл жерде өзү айтат? Мисалы адамда светофор турат, пешеходный деген турат, жана башка мыйзамдуу. Буну сактабай турган болсок, бунун бардыгы эмне үчүн кылынган? Бардык элдин коопсуздугу, амандыгы, укугу сакталганга. Ошон үчүн иншалла шарияттагы ушундай эрежелерди колдойт. Албетте, туура эмес нерселерди, зулумдуктун жолунда эрежелер болсо, аны колдобойт ал. Мына сиз айтып атканыңызды мен билбейм азыр кандай экен. Мисалы банктан мен деле акча алып туруп сата берсем боло берет. Ал эмнеси бар ал? Эгерде бир жерде бир жашыруун, туура эмес нерсе, движениялар болсо, анда болбойт ал. Обменкада баары эле сатып атат, банктарда баары эле сатып атат. Алып туруп сатсаңыз эчтеке эмес. Телеграмдан сатасызбы, башкаданбы? Assalamu alaikum ustaz, кандайсыз? Менде бир суроо бар, алхамдулилlah, жакшы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан экен, ким бир намазды калтырып, кайра анан казасын окуган учурда деле ошонун эсебинен бир дозокко кирип, жазасын алып чыгат дейт. Ушул канчалык туура? Азыркы күндө казасы жоктор аз эле болсо керек.
Ушул боюнча жакшы түшүндүрүп кетиңизчи Кызыл Кыя шаарына. Машалла. Пайгамбарыбыз хадистер келет. Ушундай бир таштап койгон бир убакыт намазды атайлап таштап койгон канча бир жыл дозоктун отунда күйөт деген Кудайым сактасын. Коркутуу иретинде айтылганы болду. Ана бир дозокко кирип, анан кайра чыгат деген ал жер мен билбеппин. Бирок ушунча күйөт деген жери келет. Алла Таалам өз мээримин алган болсо, эч нерсе эмес. Ошон үчүн иншалла Алла Тааланын бул намаз ошончолук маанилүү экенин билип, бизден коркуу пайда болуп, намазды текке таштабаган. Ошол эле кезде үмүт дагы болсун, Алла Таалам өзүнүн акысын кечирем деген кечире берет, анан сураган киши жок. Ла юсалу амма яфалу. Алла кылгандан суралбайт. Аялы күйөөсүнө намазды үнүн катуураак чыгарып айтып үйрөтсө болобу намаз окуп жаткан учурда? Жок, болбойт. Намазга чейин үйрөтүңүз. Аялы күйөөсүнө намазга чейин үйрөтө берсин. Эчтеке эмес. Бала ата-энесине үйрөтсө болот, аялы күйөөсүнө үйрөтсө болот. Жакшылыкты машалла бөлүш керек. Жөндөн жөн эле курнамыздын кереги жок. Өзүң билбейсиң, эми үйрөнө бер деп эмне кыласың? Чын да. Өзүң кээ бир аялдары машалла Куран билет, даратты билет, намазды билет. Үйрөтүш керек аны. Туура. Намаздан баш керек да. Мен шефте өрө жүрө өрбөш керек да. Бирок намаздын ичинде үйрөтсө болбой калат. Намаздын ичинде үйрөтсө, ал намаз бузулуп калат. Тем более аялдын үнү намаздан сыртка чыкпаш керек. Намазда үн чыгарылбайт алар. Акыркы пайгамбарыбызга чейин мурунку пайгамбарлар намаз окушчу эле, пайгамбарлар эмес, үммөтү деле окушчу. Себеп дегенде Исмаил пайгамбар тууралуу Курани Каримде Алла субхана ва таала хикаятан айткан: "Кана я'муру ахлаху бис-сала ва зака". Исмаил пайгамбар үй бүлөсүнө буйрук берет эле намаз окуганга, зекет бергенге. Мурда деле болуп келген бул пайгамбарларда туугандар. Мариям энебиз тууралуу Алла субхана ва таала айтты: "Варкаи васджуди" деген бардык өкүмдөр. Рүкүү, сажда кылгыла дегеничи. Мурунку да туугандар, мурунку пайгамбарлар намаз окуп келишкен, үммөтү дагы окуган, зекет берген, үммөтү дагы орозолорду кармаган. Албетте, намаз, орозо, зекет алардын шарттары, сандары, кайфияттары башкача болот. Биздикинен башкача. Канча рекет, канча мал. Мына биздикинде азырынча ушунча рекет, багымдат намаздык 2 рекет сүннөт, 2 рекет фарыз, аларда андай эмес. Мисалы 5 мал намаз окуйбуз, аларда андай эмес. Алардыкында ушунчалык үстүртөн айтылган, намаз окуп келишкен деп, бирок кандай окуган, качан окуган, канча рекет окуган ал жок. Ал боюнча чечмелөнүүсү жок. Бул рүкүү кылганы, сажда кылганы, макулбу Аллага мактоо айткандар бардыгы бар. Сана алкыш айткандары бар. Зекет бергендери бар. Бирок канча зекет, эмнеден зекет бергендери ал боюнча мындай чечмелөнүү жок. Түшүнүктүбү? Пайгамбарлар тим эле окуп келгендер. Бардык пайгамбарлар намаз окуган. Бардык пайгамбарлар. Assalamu alaikum ustaz, мен өзүм алейкум ассалам 20 жаштамын. Кудайга шүгүр 5 мал намазды окуйм. Кээде иманым алсырап намазымды каза кылып коем. Алла өзү кечирсин. Үйлөнсөң имандын жарымы толукталат дейт. Ошого насаатыңызды айтып койсоңуз Алла разы болсун сизден. Баарыбыздан Алла разы болсун. Караңыздар. Аракет кылыш керек каза кылбаганга. Каза болуп калса, дароо ошонун казасын окуш керек. Дагы Алла Тааладан кечирим сураш керек. Алла деп. Амна үйлөнүү маселеси отурган болсо туура эле хадистерде келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Үйлөнгүлө, үйлөнсө имандын жарымы, эми кийинки жарымынан Кудайдан коркуп жашаган" деген. Арамдыкыдан сактанып жашаган деген да. Мен тахажжуд намазы жөнүндө көп уккам. 2 күн мурда атайын уктабай тахажжуд намазын окуп жаткан учурда уктап кетиптирмин. Кайрадан намазымды улантып жаттым. Бирок эсептен жаңылып толук окудумбу билбей калдым. Ошол күндөн бери уйку жок. Бүгүн 3-чү түн уктай албай жатам. Караңыз, тахажжуд намазды эң азы 2 рекет. 2 рекет. Дүнүйөнүн бардык байлыгынан жакшыраак да. Момундун шарапаты Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Шарафул муъмин қиямуху бил-лейл ва иззуху истигнауху анин-нас."
момундун шарапаты түнкү намазда, түнкү ибадатында. Момундун ыззаты авири адамдардан көз карандыксыздыкта. Мындайча айтканда, адамдардын мал мүлкүнө көз салып алганда. Адамдын канча байлыгы бар, тигинин канча акчасы бар, канча машинеси бар, канча контейнери бар, эмне баласы, канча сом доллары бар, счетунда не кыласың, эмне кереги бар? Канча кой бар, канча тоогу бар. Бирөөнүн байлыгын санаба. Ар кимдикине өзүнө буйрсун ал. Байлыкта бактылыктын жыты дагы жок. Ал сен санай турган, анан ач көздөнө турган, анан жамандык кыла турган, көрө албастык кылып, анан кара дубага, анан сыйкырга, анан дозокко кирип кете турган. Не кереги бар ошо жолду тандабай? Азыр өтө көбөйдү. Өзгөчө аялдар. Капа болбосун. Аялдар биздин энелер, эжелер, жеңелер, аялдар, карындаштар, кыздар, эркектер деле калышпай уже жарышып атат да ушудачы. Ушунун баардыгы кайсы? Хуббут дүния. Дүниөнү жүрөгүндө батырып алган, сүйүүсүнчү. Эми чыга албай атат. Карап тигинин акчасын санап эле бул эси болуп атат. Тиги байып баратат, бул болсо тамакка өтпөй атат бул. Көрө албастыктан анан не кылыш керек? Жамандык кылыш керек, токтотуш керек, дуалатыш керек, урушуш керек, талаш керек, бир балекеттин бардык күнөөлөр, арам, кыжалатчылык, кайгы, бактысыздык дүниөнү сүйгөндөн башталды да мынакей. Ошо жолду эмне кыласың? Бу дүйнөдө деле кыйналып, ахиретте деле дозокто кыйналып. Эмне кыласың ал жолду? Пайгамбарыбыз бир сөз менен айтып коюптур. Истигнау. Момундун иззаты. Иззат түшүнөбүз да? Авири истигнауху анин нас. Адамдардын канча машинеси бар, канча байлыгы бар, вообще кызыкпайды. Анти шапкасы канча сом, бунун кийими канча. Мага эмне кызык мына? Алтындан кийип албайбы? Не кыласың аналардын немелерин санап? Мен кээде ошого таң каламын да. Адалдан жеп атса, айтат го, адалдан тапсаң көчөгө чыгып алып же дейт. Ошон үчүн мынал маданият эмес таксыр. Эгер ал зекетин бербесе, үшүрүн бербесе кыямат күнү жооп берет. Арамдан алган болсо кыямат күнү жооп берет. Эгер арамдан көрүп аткан болсоңуз токтотуңуз. Арамдан көргөн жоксузбу? Кийгилишпей эле коюң, ал эмнеден кийип алсаң. $10,000, $100,000 кийип албайбы? Ошо менен эмне бактылуу болот деп атасызбы? Ал мен адамдын баасы эмес, ал ошо нерсенин баасы. Машина айдап алган 5 жетинин баасы, такса сиздин бааңыз эмес ал. Түшүнөсүзбү? Атка минип алган $200,000, аттын баасы сиздин бааңыз эмес да. Итти көтөрүп алган, итти жетелеп алган. Канча итти? $20,000. Иттин баасы такса сиздин бааңыз эмес го эле. Же сиздин бааңызбы? Кой, анчалык эле өзүбүз ага теңебейли. Адам баласы ыйык, бүткүл дүйнөдөн ыйык. Адамдын амалы андан да ыйык. Вот, ошон үчүн иншалла мына нерсе бизге өтө керек. Башка досуңузбу, бир тууганыңызбы, мейлиби? Ким гана болбосун, анын дүйнөсүн санабаңыз таксыр. Дүйнөсүнө көз артпаңыз. Вообще көз артпаңыз. Анан көрөк Алла Таалама иман тилеңиз. Карунда байлык бар эле. Ошончо байлыгы менен Карун эмне болду? Шаддат эмне болду? Фираун эмне болду? Курандын окуянысы бизге жетиштүү эмеспи? Мугира эмне болду? Ой. Эмне деген байлыктар бар эле. Ошон үчүн ал только өзүңүздү гана өлтүрөсүз. Гупит этесиз, өзүңүздү жейсиз. Көрө албастык менен оройсуз. Жаман күмөн менен оройсуз. Угуп алыңыз. Бузуласыз. Анан уже кийинки кадамга таштайсыз. Ушак, жалган. Азыр таң калыш нерсе ушундай болуп калды. Бирөөнү мактасаң баардыгы чыкпай турат. Бирөөнү жамандасаң баардыгы кошула калат. Таң калыштуу окуя, я Алла. Ушундайбы? Бирөөнү мактасаң чыкпайт барды. Бирөөнү жамандасаң ла тааныбаган. Токтото эле туугандар мына эми. Ошон үчүн иншалла бул бактылуулуктун, ынтымак, авирдин жолу эмес. Бирөөнүн чөнтөгүн санабаңыз. Бул өтө төмөнкү адам, төмөнкү деңгээлдеги адам. Алхамдулилля бизде баалуулук, адамгерчилик менен болсун. Assalamu alaikum устаз. Келинчегим менен 2019-жыл таарынышып кеткенбиз. Негизи көз ачыктарга, бакчыларга ишенбейт элем. Барып койсо динден чыгат, чоң күнөө экенин билчимин. Бирок айлам кетип турмушту сактап калам деп 1-2 бакчыга кайрылгам. Ошондо мен динден чыгып кеткен боломбу? Мусулман адам менен мусулман эмес адам ортосунда нике жүрбөйт ошондо. Талак түшкөн болобу, келинчегим билбейт ал нерсени. Талагым бериң деп жүрөт. Мен дагы деле жарашайын деген
жарашып калсак кантем кайра башынан нике кыйдырамбы или нике бузулбаганбы? Азыр Кудайга шүгүр 5 убакыт намаз окуп сакал коюп жүрөм. Ушул суроого жообун бериң. Сураныч: бир кызым, бир уулум бар. Өтө туура эмес иш кылгансыз таксыр. Бакшы көз ачыкка барба. Ким ошону тастыктаса капырлык кылды, пайгамбарыбыз алып келгенге жалган чыгарды дейт, алып келгенде. Туура эмес да ал. Албетте бул өтө чоң күнөө, капырлык ишти кылды, ал капыр болуп калбайт го. Капырлык ишти, капырлардын амалын кылды деп аткандай сөз. Динсиздердин амалын кылды деп аткан, имандан ажырабайт го. Бирок бул чоң күнөө, сиз истигфар, тооба кылып, мүмкүн болсо ошол жакшы гусул кылып, садака берип, тооба кылып, Алладан ыйлап сураңыз. Экинчиден, иншалла, Кудай кааласа, мынал жубайыңыз менен ал жашооңуз иншалла никеңиз бузулган эмес. Экинчи барбаңыз да. Устаз, аялыңызга шакирт түшсөк болобу? Куран, сүннөт амалдарын үйрөнүүгө мен оштон болом. Эгер онлайн окутса, кандай кошулсак болот? Жок, онлайн окутушпайт, алар мындай эле окутушат. Мен онлайн аркылуу курска окуп, Кытайдан товар заказ кылып, сатып акча тапса болобу деп сурайын деген болобу? Не дейт? Онлайн аркылуу курс окуп, Кытайдан товар заказ кылып, сатып акча тапса болобу? Кандай товардан такын? Онлайн аркылуу курс окусаңыз боло берет, окуй бериңиз. Акча табуу маселесинде Кытайдан товар заказ кылып туруп, так, анан акча тапса болобу? Заказ кылып акча таба бересиз да, ол эмне? Болот ол. Эчтеке эмес. Мамиле боло берет таксырлар. Мамиледе биз мусулмандар, мусулман эместер менен пайгамбарыбыз мамиле кылган. Мамиле боло берет, эчтеке эмес. Ошондо алдабаш керек аларды. Кыянат кылбаш керек. Машина базардан машина алып, ошол жерден башка адамга сатса болобу? Машина акчасын төлөп коюңуз. Сиздики менчик, бекер берип берсеңиз да боло берет. Үстүрдөн да сатсаңыз болот. Кайра акча срочный керек болуп калды, бир аз арзан сатсаңыз да боло берет. Мүлкүңүз колго тийди го, каалаганыңызды кыласыз. Бир сөз бар бизде маселеде. Мурда айтылынча эле койду базарга алып чыктыңыз, сатып алдыңыз, сразу сатпай, үйгө барып бир жума кичине чөп, жем берип карап, кийинки жумада алып келип сатыңыз деп. Бул такыбалык айтылган сөз. Түшүндүңүздөрбү? Атак акчаны берип койду алдыңыз го, базардан чыкпастан туруп эле канча деди, эки эсе койдуңуз, сатсаңыз боло берет. Түшүндүңүзбү? Сиз мүлк сизге келди да, мен азыр эле сатып алдым. Көзүңүзчө сатып алдым, ушунуч 1000 сомго. 1100ге сатып бердим. Көзүңүзчө, эчтеке эмес. Мен акчасын толук бердим, бүттү. Экөөбүздүн маселебиз, мамилебиз бүттү, сода сатык бүттү. Алдым, бердим, бүттү. Мен алдым, акчасын бердим. Алкып бүттү уже. Эми мен буну сатып беремби, бекер беремби, арзан сатамбы, өзүм ишим бул. Бул меники да. Кудум ушундай эле машиненики. Акылуу? Да. Ассаламу алейкум устаз. Ар бир эне баласын жаманга түртпөйт. Ооба. Бир балам 1,5 жашка чейин эмген. 6 айында саны күйгөн. Экинчи балам 2 ай эмген. Үчүнчү кызым кесарево болдум. Анын 1 жашында алаканы күйгөн. Кайынжуртум күйөм, энелик акың жок деп ушу күнгө чейин айта беришет. Шылдыңдагансып. Кандай болот? Жок. Энелик акылы жок болуп кетпейт. Кээ бирде ушундай бир сөз бар да, бир жери күйүп калса, энелик акылың бүттү, антигин тимне. Жок. Андай таптакыр сөз эмес. Албетте баланы жакшы караш керек, эми ал күйгүзүп отура берсин деген жери жок эч кимдин. Бирок кээде кокустук ушундай болуп калат. Байкабай калат, тинтик чекти аны ачып берет же кармап берет. Бекапарда болуп калат, ушундайда кокус болуп калса, эненин акысы күйүп кетпейт. Макулбу? Таптакыр эненин акысы күйбөйт. Эненин акысы кыямат күнгө чейин. Эненин ак сүтү бар го. Эненин ак сүтүнө чейин эле толготу төрөгөнү бар го. Боюнда көтөргөнү бар, ашыгы менен. Тамаша эмес да ал. Ошон үчүн бенденин мойнундагы Алладан кийин келе мына бенделерден кийин эне болот да. Вакыт болду, барбы? Ез да? Эгер бала кызга экөөбүз тууган болгондо сени жубайлыкка алмакмын десе, тамаша катары. Кыз дагы тууган болбогонубузда тууган, эгер бала кызга экөөбүз тууган
болбогондо сени жубайлыкка алмакмын десе тамаша катары. Кыз дагы тууган болбогонубузда сизге турмушка чыкмакмын десе, нике өтүп калабы? Жубайлыкка алмакмын, турмушка чыкмакмын деп миллионна айтса да нике болбойт. Бул эми арманды айтып атат да, арман туурабы? Ол арман менен нике кыйылбайт ал. Кылмакмын, алмакмын, турмушка чыкмакмын. Качан болобу, кыямат күнү болобу, Кудай. Нике келер чак менен байланбайт. Келер чак менен будущее время байланбайт. Өткөн чак менен. Чыктым, алдым. Все, кеттик ол. Бул мындай уверенный нерсе да бул. Тамак жедим, жемекмин, качан жейсиң Кудай билет. Сен жейсиңби, жебейсиңби? Туурабы? Ошо келечекке да мисалы ал болбойт ал. Ошон үчүн никеде билип коюңуздар. Качан болсо дагы ошо өткөн чак менен бай. Келер чак менен болбойт. Чыгайын дегенмин, чыкмакмын деп. Мен үйгө тигүү цех ачкамын. Даяр крой алып келип кыздарды иштетемин. Алардын үстүнөн 30, 40, 20 сомдон кармап каламын. Бирөөнүн акысын жеген болуп калбаймынбы? Жок, жок. Сиз мында услуга көрсөтөт атпайсызбы? Хадамат, сервис. Ар биринин акысын берип алып атасыз. Үстүнөн алхамдулилля эчтеке эмес. Алар менен албетте мындай ачык айкын келишим болуш керек. Мисалы башында дагы анын жумушуна карап туруп, канча тигип берет, канча болду, ала бересиз.